Биз дайыма эле айтып жүрөбүз, кимде ким Аллах Тааланын үйлөрүнөн болгон бир үйгө басып келген болсо, бир кадамына Кудай Таалам сооп жазса, экинчи кадамына күнөөлөрүн кечирет дейт. Кудай Таалам баардыгыбыздын оң кадамыбызга сооп жазган болсо, сол кадамыбыз менен пендечилик кылып кетирген кемчиликтерибизди кечирген болсун. Буюрса, биздин бүгүнкү темабыз ошол илим жөнүндө болмокчу. Илим деген бул эмне? Илимге шарият кандай карайт? Ошол жөнүндө аяттарды, хадистерди, сахабалардын сөздөрүн, Кудайым буюрса, сиздерге айтып беребиз. Бул жерде Касир ибн Кайс деген ошол айтат: мен, дейт, күндөрдүн биринде Абу Дарда деген сахаба менен чогуу отурат элем дейт. Бул эми ошол жанакы эмеде, фи масжиди Дамашк, ошо Дамасктагы ошол мечитте чогуу отурат элем дейт. Ошондо бир киши келип калды дейт. Бир киши келип калды дагы дейт, ошондо айтты дейт: мен, дейт, сага бир соода үчүн же бир муктаждык үчүн келген жокмун. Мен бир гана уктум, сен ошол пайгамбарыбыздан бир хадисти уккан экенсиң, мен ошону билгени келдим деп, ошол хадисти сураганы келиптир дейт. Мен ошол масжиди Мадина шаарынан келдим деп атат. Элестетип көрүңүздөр, Мадина шаарынан не Сирияга келип атат да, Дамаск шаарына келип, ошол жерде сурап атат. Ошондо бул айтып жатат: ооба, дейт, мен пайгамбарыбыз айтканын уктум эле дейт. Кимде ким илим жолуна түшкөн болсо, Кудай Таалам ошол адам үчүн ошо илимге түшкөн ошол жолду жеңил кылып коет дейт. Кимде ким илим жолуна түшкөн болсо, ошол адам үчүн Аллах Таала ошол жолду жеңил кылып коет. Жеңил кылганда дагы эмне? Ошол жол ал бейишке алып бара турган жолун жеңил кылып коет дейт. Бейишке бара турган жолун жеңил кылып коет. Албетте, периштелер ошол илим талап кылган студенттин жолуна, дейт, канаттарын төшөйт экен да. Кана, менин канатымды басса экен, менин канатымды басса экен деп. Эмне үчүн десе, ошонун кылган ишине ыраазы болуп дейт. Демек, ошо студенттин окуган илимине ыраазы болуп, периштелер канаттарын төшөйт экен. Периштелер канаттарын төшөйт экен. Эми албетте, аалымдарга, дейт, ошо илимдүүлөргө асман жердегилердин бүт баарысы истигфар айтат экен. Демек, асмандагылар дагы, жердегилер дагы. Жердегилер деген эми жерде бүт бар, ар кандай жан жаныбарлар бар. Асмандагылар булар периштелер истигфар айтат экен: Аллахым, ушул пендеңдин күнөөсүн кечиргин деп. Ал эми хитан фи жауфил ма, деңиздин ичиндеги киттер, балыктар дагы ошол адам үчүн истигфар айтат экен: Аллахым, ушул пендеңдин күнөөлөрүн кечиргин, Аллахым, ушуну кечиргин деп, биздин атыбыздан истигфар айтып турат экен ошолор. Ал эми ушул хадистин улантысында айтат: албетте, аалым, илимдүү менен ошо илимсиздин айырмасы, дейт, асмандагы толуп турган бадр, толгон ай, 14 күндүк ай менен башка жылдыздардын айырмасы сымал дейт. Демек, жылдыздар болсо, баары караңгы боло берет, жылдыздар көрүнүп турганы менен. Эгер ай чыга турган болсо, айдын нуру бир топ эле жарытат. Керек болсо, мына биздин ата бабаларыбыз айдын жарыгына, мисалы, ийне сайган, оймо сайган керек болсо. Көрбөйсүздөрбү? Ушунчалык деңгээлде дейт. Эмне үчүн? Анткени, албетте, аалымдар, илимдүүлөр пайгамбарлардын мураскорлору. Анткени пайгамбарлар бизге бир дирхам дагы, динар дагы мураска калтырган эмес, алар бизге мураска илим калтырган. Кимде ким ошол пайгамбардын мурасынан, илимден алган болсо, дейт, демек, бул өзүнчө жетишинче, болушунча эң көп өз үлүшүн алган болот дейт. Ошондон, туугандар, мына бул жерде билдик, илимдин даражасы бир өзгөчө экен. Керек болсо, эмне, суудагы балыктар дагы ошо илим алган адамга истигфар айтып турат экен. Андан кийинки Ибн Масудтан айтылган хадисте келет: эки ач көз бар дейт. Эки ач көз бар, алар таптакыр тойбойт дейт. Ал кайсы десе, биринчиси талибул илм, бир илим талап кылган адам, студент, талап илим деп коет мына бизде шариятыбызда. Илим талап кылган адам эч качан илимге тойбойт дейт. Ал эми экинчиси талибу дунья, дүйнө, байлык талап кылган адам дагы байлыкка тойбойт экен. Экөөсү дагы ушунчалык ач көз дейт. Бир илим, бир китепти окудуңбу, болду. Экинчи китепти баштасаң, ал андан кызыктуу. Илим алып тур, илим алып кете бересиң анын артынан. Ал эми байлыкка кызыккандар деле ошондой. Бирок алар экөөсү эч качан тең эмес дейт. Анткени, дейт, илим алган адам канчалык илим алган сайын, дейт, ошого Аллах Тааланын ыраазылыгы көбөйө берет дейт. Канчалык илими көбөйгөн сайын, ошончолук Аллах Тааланын ыраазылыгы дагы ашат ошол илим талап кылган адам үчүн дейт. Ал эми дүйнө талап кылган адам, дейт, канчалык дүйнөсү көбөйгөн сайын, анын, дейт, чектен ашуусу дагы көбөйөт экен. Эмне үчүн? Анткени Аллах Таала Курандагы аятын окуп берди. Ибн Аббас бул жерде эмне кылды? Эки аятты окуду. Бул жерде айтат: Аллах Таала Фатир сүрөсүнүн 28-аятында: «Иннама яхшаллаха мин ибадихил улама». Албетте, Аллах Тааладан дейт, ошол эмне, пенделердин арасынан илимдүүлөр, бир нерсени билгендер, Аллахты тааныгандар коркушат дейт Аллахтан. Ошондуктан мына бизде кээде айтат шариятыбызда: сен дейт, ошол эмне, илимсиз бир жахир, динден кабары жок адам менен талашып тартышканда этият болгун, абайлагын дейт. Анткени сен ага катуу сүйлөсөң, ал илимсиздигиден дейт, динсиздигиден Кудайды сөгүп коюшу мүмкүн дейт, Кудай сактасын. Ошондуктан бул жерде эмне, албетте, пенделердин арасынан Аллах Тааладан коркуучулар булар илимдүүлөр дейт, Аллах Тааланы тааныгандар дейт. Ал эми «Калла иннал инсана ла ятго», кийинки аятта айтат: жок дейт, албетте, инсан чектен ашат дейт. Качан? Өзүнүн байыганын көргөн убакта, байлыгын карап туруп чектен ашып кетет экен да баягычы. Ушул эки аят менен бизге Ибн Масуд далилдеп берди. Мына ошондуктан эки адам ачкөз тойбойт. Биринчиси эмне? Илимдүү адам илим алган сайын тойбойт дейт. Экинчиси дүйнө жыйнаган адам дүйнөнүн артынан кууа берет, ал дагы эч качан тойбойт дейт. Бул жерде Мухаммад ибн Сирин айтат: мен дейт, Басра шаарында мечитке кирдим дейт. Ошол жерде эмне, ал жерде Асват ибн Сари дагы айтып атат. Асват ибн Сари дейт, элдерге эмне айтып жаткан экен дейт: эгерде дейт, элдер мечитке жыйналган болсо дейт, ошонун артында караңыздар дейт. Бул айтып атат, эки топ бар экен дейт мечитке киргенде, жанакы жыйынтыгын айтканда. Бирөөлөрү зикир кылып отурган экен, бирөөлөрү эмне, фикх илимин окуп отурган экен. Кимисине кошулсам деп мен ойлондум дейт баягы жердечи. Эгер бул жагына кошулсам, кандай болор экен, же бул жагына кошулсамбы деп, ошентип ортодо бир эки рекет намаз окудум дагы дейт. Анан оюм бир жерге токтолой албай, кайра чыгып кеттим дейт. Кечинде барып жатып уктап, түш көрдүм дейт. Түшүмдө бирөө келип айтты дейт: эгерде сен фикх илимин окуган адамдар менен жанаша отурганыңда дейт, ошолор менен отурганыңда, сен ошол жерден Жебирейил периштени кошо тапмаксың деди дейт. Ошол жерде Жебирейил периште дагы отурган болчу деп, түшүмдө мага бирөө ошентип айтты дейт. Мына, демек, бул жерде эмне, эки жыйналыш бар экен: бирөөсү зикир кылып отургандар, бирөөсү фикх, шарият илимин окуп отургандар экен, фикх илимдерин. Ошолор отурганыңда ушундай болмоксуң деп, түшүмдө бирөө мага кабар берди дейт. Мына, туугандар, ошондуктан бул жерде эмне, сөзсүз түрдө биз илим алышыбыз керек экен да. Эми бул жерде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дагы айтты: «Ман ахабба ан янзура ила утақаиллахи минан нар». Кимиңер дейт, тозоктон азат кылынган адамдарды көрүүнү жакшы көрөсүңөр? Эгер жакшы көрө турган болсоңор, мынакей, эмне, илим алгандарга карагыла деп, пайгамбарыбыз ошентип айтты дейт. Ошондо менин жаным колунда болгон затка ант ичемин дейт. Мындайча айтканда, эмне, Аллах Таалага ант ичип айтамын дейт. Кайсы бир студент дейт же бир талап илим дейт, бир илим алып туруп, бул устаздан илим алып, дагы бир башка эшикке барып илим алып, ошенте турган болсо дейт, ар бир алган тамгасы үчүн дейт, эмне, ошол жерде бир сүннөттүн, ибадат кылган сүннөттүн даражасы жазыла берет дейт. Ар бир жерге барып илим ала турган болсо дейт, ошого эмне, ар бир баскан кадамы сайын дейт, ошого эмне, бейишке сооп жазыла берет дейт. Кыскасы, мына, илимдин даражасы ушунчалык эмне, бир башкача турат экен. Кайсыл жерде баскан болсо, ошол жер дейт, менин үстүмдөн баскан, илим үчүн баскан ушул студентти Аллах өзүң кечир деп туруп, истигфар айтып берет дейт. Эгер илим алып туруп кеч кирген болсо, илим алып таң аткан болсо дейт, ошол кишинин күнөөлөрү кечирилет дейт. Ал эми периштелер дагы дейт, күбөлүк өтүп берет экен. Мынакей, ушуларды Аллах Таала тозоктон азат кылган адамдар ушулар болот деп, периштелер дагы ушундай бир күбөлүккө өтүп берет экен, туугандар. Мына бул жерде дагы эмне, илимдин бир өзгөчө даражасы айтылып жатат бизге. Андан кийин Абу Жафардан айтылып атат, бул жерде пайгамбардан келген хадис экен бул. Пайгамбарыбыз бир күндө дейт, ошол эмне, мечитке кирди. Ошол жерде эмне, эки топ отурган экен, ошону көрдү дейт. Бирөөсү Аллах Тааланы зикир кылып отурган экен, экинчиси фыкх илимин алып отурган экен. Андан кийин эмне, булар Аллах Таалага ушунчалык бир дуа кылган экен. Ошондо дуа кылып отурганын көрүп туруп, пайгамбар эмне деди? «Килал мажлисайн ала хайр». Бул эки жыйналган адамдар дагы бул жакшылыктын үстүндө отурушат. Экөөсүнүн бирөөсү дейт, ошо экинчисиге караганда бул жакшыраак деди. Ал эми булар болсо Аллах Таалага дуа кылышат деди. Баягы зикир кылгандарды Аллах Таала кааласа, алардын каалаганын берет. Кааласа, бербей кое берет деди бул зикир кылып отургандарды. Ал эми булар болсо, булар таалим алып атат, илим алып атат дейт. Өздөрү алып туруп, эмне, башкаларга, илимсиздерге үйрөтүп, илим таркатат булар. Мен, дейт, мугалим катары жөнөтүлгөнмүн, ушулар жакшыраак деди дейт пайгамбарыбыз. Көрбөйсүздөр. Демек, ошо зикир менен, зикир кылгандар менен илимдүүлөрдү экөөнү пайгамбарыбыз дагы салыштырып, эмне, мен мугалим катары жөнөтүлгөнмүн, булар жакшыраак деп, ошо илим жагын көбүрөөк жактап кетти, туугандар. Андан кийин Абу Дарданан айтылган дагы бир хадис бар экен. Бул айтып атат: мен, дейт, бир маселени үйрөнгөнүм, дейт, түнү менен намаз окуганга караганда мен үчүн жакшыраак деди. Абу Дарданын айтканы: түнү менен намаз окугандан көрө мен илим алып, бир маселенин ачык төгүнүн билип алганым, бул мен үчүн жакшыраак деп, бул жерде Абу Дарда разиаллаху анху сахаба дагы илимдин бир өзгөчөлүгүн бизге айтып берип жатат. Ибн Масуд айтат: антум фи заманил амал, силер азыр бир амал кылуучу замандасыңар дейт. Бул жерде азыр силердин амал кылганыңар илимге караганда жакшыраак болуп жатат. А бирок ушундай бир заман келет дейт, ошол заман келгенде амалга караганда илим алуу жакшыраак болуп калат дейт. Себеби бул жерде азыркы заманда чындап эле карасаңар, баягы адал менен арамдын айырмасы жок, кээ бирлер ылгабай калды, бул адалбы, арамбы. Ошол себептен биз эмне, илим алышыбыз керек. Илим алып туруп, илим алганда биз жакшыраак амал кылабыз да, ошондо жакшы менен жаманды ажырата билебиз. Азыр мына бизде кимде ким соода кыла турган болсо, биринчи соода китебин окусун дейт шариятыбызда. Шарият боюнча соода кандай, соодада кайсы нерсе адал болуп калат, кайсы нерсе арам болуп калат, ошону окуп алып туруп, анан кийин соодасын баштасын дейт. А бирок бизде соодагерлер азыр андай шарият боюнча маалыматы барбы деген суроо да, карасаңыздар. Ошол себептен бир убакыт келет дейт, ошол убакта эмне, илим амалга караганда жакшыраак болуп калат деди. Азыркы күндө биз илим алып алышыбыз керек да бир амалдан мурда. Себеби биз азыр чыксаң, ажырата албай калдың да, кайсынысы адал, кайсысы арам. Мисалы, базарга эле барып карасаң, меники туп туура, байке, таразам туп туура, келиңиз дейт. Жакшылап ишенип туруп аласың, кийин эле карасаң, алдай жетпейт да, баягы жерде көрсөтүп туруп алдай берет. Анткени ал илим алган эмес да, шарият боюнча бир соода китебин бир окуп чыкпады байкуш. Эгер ошону окуган болсо, ал билмек. Демек, бул арам болуп калат, жалган аралашса, арам болуп калат. Мен балдарыма арам тамак жедиргендей күнөөкөр болуп каламын. Эртеңки күнү ошол балдарым мени эмне үчүн арам тамак жедирдиң деп жакалабасын деп, аны ал билмек байкуш. Бирок ал, тилекке каршы, андай эмес. Азыркы заманда кимде ким илим талап кылган болсо дейт, пайгамбарыбыз айтып жатат, эгерде эмне, Аллах үчүн эмес, максаты башка эле бир илим алды дейт, а бирок бул дүйнөдөн чыкпайт дейт. Бирок ошол илими дейт, аны Аллах үчүн илим алууга үйрөтүп коет дейт, илим өзү үйрөтүп коет дейт. Демек, себеби бизде айтат да, кимде ким илимди алса, бирок ошону эмне, Аллах үчүн албаса, бейиштин жытын жыттабайт дейт го. Ошондон кийин дейт, ал илим өзү эле үйрөтүп коет дейт. Демек, бул илим Аллах үчүн болуш керек экен да деген сөздү үйрөтүп коет дейт. Кимде ким Аллах үчүн илим талап кылган болсо, ал күндүзү орозо тутуп, кечи түнү менен кыям намаз окуп чыккандын сообуна жетет дейт. Эми албетте дейт, ошол бир киши илим алган болсо дейт, ошол адамга дейт, жанагы Абу Кубайс деген тоодой болгон алтындан дагы ошо илими бул жакшыраак дейт. Мына бул жерде илимдин даражасын айтып жатат. Эми ошондой Абу Кубайс деген бир тоо бар Меккеде, Масжидул Харамга жакыныраак жерде. Ошондой алтын, ошону Аллах жолунда садака кылгандан дагы ошо илим алган артыгыраак деп, бул жерде бизге түшүндүрүп берди. Бул илимдин өзгөчө даражасы болуп жатат экен. Эми бул жерде Абдулла ибн Мубарак айтат: кайсыл убакта адам илим алганда бир эң жакшы деңгээлде илим алган болот десе, качан дейт, ошол эмне, ошол таалим алган адам үчүн дейт, илимсиздик жаман көрүнүп калганда дейт. Мен ушуну билбей жүргөндөн көрө ошо бир нерсени билип алганым жакшы да деп, өзүнчө кыжалат болуп, ошо илимсиз жүргөн убактыны жаман көрүп, илим алганга өзү кызыгып калса дейт, эмне, ошол адам дейт, бир жакшы адам болуп эсептелет дейт. Демек, жакшыраак дейт. Эми бир адам дейт, өлүм төшөгүндө жатып атат дейт, өлүмү жакындап калган экен. Ошондо дагы дейт, ошол адам эмне, Илим жазып атат дейт да, бир китеп жазып атат экен. Ошондо ошого айтыптыр да: «Сен өзүң ушундай бир өлүм төшөгүндө жатасың, өлөйүн, өлөйүн деп калыпсың, дагы эле китеп жазып атасыңбы?» — десе, бул айтып коет дейт: «Мүмкүн, — дейт, — мен мурда жазган эмес, бир сөз келип калаттыр ушу жазып аткан китебимде, ошол жазган сөзүм, — дейт, — мага, — дейт, — эми жетип, ошол менин бейишке киришиме мүмкүн себепчи болуп калаттыр деп китеп жазып атат», — дейт. Карасаңыздар, мүмкүн мурда жазбаган бир сөз мен оюма келип, ушул китепке жазып койсом, дейт, ошол, дейт, илим таркап, менин бейишке киришиме мүмкүн ошол себепчи болуп калаттыр деген сөздү айтып атат. Карасаңыздар, ушунчалык эмне илимдин бир өзгөчө экендиги бул жерде айтып жатат. Бул жерде Муаз ибн Жабалдын дагы бир сөзү бар экен: «Таалламул илм, силер илим алгыла», — дейт. Себеби Аллах үчүн кимде ким илим ала турган болсо, ошондо Аллах Тааладан эмне чындап коркот дейт. Ал эми ошо илим талап кылып аракет кылган убакыты, дейт, бул үчүн бул ибадат болуп эсептелет. Себеби илим алдық, отуруп Куран окудук, отуруп хадис окудук же бир тапшырманы жаздык, ошонун баарысы бул эмне ибадат болуп эсептелет. Анткени биздин алган илимибиз ким үчүн? Жалгыз Аллах Таала үчүн. Ал эми музакарату, ошо сабагыбызды улам кайталап же болбосо отуруп алып бири бирибиз менен кайталап, бири бирибизге айтып бере турган болсок, бул таспихтин ордуна өтөт дейт, таспихтин ордуна кетет экен. Ал эми ошо илимди издеп, мисалы, бул китептен издеп, наркы китептен издеп аракет кылып, же болбосо, мисалы, башка бир дүкөнгө барып китеп сатып алып, ошондон бир аракет кылып илим издесең, дейт, бул жихад кылгандай эле соопко жетесиң дейт. Себеби жихад токтогон, билесиздер, пайгамбардын убактында эле токтогон. Азыркы күндө ошол эмне жихад, нафсизге каршы күрөш, ошол жихад деп эсептелинет. А илим талап кылып издесең илимди, дейт, бул да ошо жихад кылгандай соопко жете бересиң дейт. Ал эми кимде ким ошо өзүнүн билген илимин башка билбеген адамдарга үйрөтсө, бул садака кылгандай соопко ээ болот дейт. Садаканын сообу жазыла берет. Ал эми ошо илимдүү адамдарга жардам берип, ошолорго кичине бир көмөктөшө турган болсок, бул Аллах Таалага жакындаган сайын жакындагандай боло берет экенбиз. Канчалык илимдүүгө жардам бердикпи, биз Аллах Таалага жакындагандык болобуз. Себеби бул илим, дейт, бейиш ээлеринин бир даражасы дейт. Канчалык илим болсо, ошончолук эмне бейиште бизге даража бериле берет экен. Ал эми Куран жаттагандар жөнүндө айтылат го кыяматта, акыретте: кана, сен Куранды бул жеринде кандай окуган болсоң, ошону оку дагы, бейиштен сен көтөрүлө бер, кайсы жерге барып токтолсоң, ошол жер сенин ордуң дейт экен да бейиште. Көрбөйсүздөр. Ошондуктан бул эмне илим, бул бейиштеги даража болуп эсептелет экен. Ал эми илим ала турган болсок, бул корккон убакытта бизге ушунчалык жолдош болуп берет экен. Корккон убакта ошо илимди эстейсиң да, Аллах Тааланы эстейсиң. Аллах Таала эмне? Аллах Таала сабырдуулар менен бирге. Албетте, Аллах Тааладан ошо илимдүүлөр коркот. Аллах Таала мага өзүнүн илимин берди деп туруп, эмне сага бир жолдош болот дейт. Ал эми сен жалгыз калганда, мусапырчылыкта сага бир дос болуп берет экен ошол алган илимиң. Ал эми жалгыз калганда сени менен сүйлөшүүчү дейт. Жалгыз калганда сен ошо китепти окуп, китеп менен сүйлөшө бересиң дейт да. Ошондуктан мен дайым эле айтам, мына мечитте, туугандар, мына мечитке келсеңиздер, дайым мына биздин мечитте, Иман мечитинде бир карекебиз бар, такай ушул жерде отурат, келиңиздер, илим алыңыздар, Куран окуганды үйрөнүңүздөр деп. Мисалы, карыяларды карасаңыздар, келет дагы ушул жерде кээде таспих тартып отурат. Көбүнчө, мисалы, Куранды окуй албайт. Эгерде Куран окуганды үйрөнүп алсаңыздар, келип туруп ушул жерде сиздерге шерик да өзүнчө. Куранды кармап окуп, ошондон бир рахат алып жыргайт элеңиздер да. Ошо мен дагы бир жолу эскертем. Эгерде Куран окуганды үйрөнөмүн дей турган болсоңуздар, бекер бир тыйын албайбыз. Мына кареке такай бул жерде отурат, Аллах үчүн даяр. Туурабы, кареке? Дайым даяр. Келип туруп Куран окуганды үйрөнүңүздөр ушул жерде. Түнү күнү ушул жерде биздин карекебиз Мухтар Али кары. Мына Кара-Балтада 4 жыл окуп бүтүрдү, Куранды толук жаттап койгон. Келиңиздер, илим алыңыздар, үйрөнүңүздөр ушул жерден. Бекер эле. Ал эми бул илим, дейт, ушунчалык бир беймалал бир жакшы жашоодо сиздерге далил болуп берет дейт. Ал эми кыйынчылыкта сиздерге бир жардамчы болуп берет дейт. Ал эми душмандар үчүн курал болуп берет дейт. Себеби сен илимиң барбы? Илимиң болсо, сен кайсыл жерде болбосун, баары бир сенин ордуң бар. Аллах Таала ошол илим менен сенин даражаңды көтөрөт дейт. Ошол сенин илимиң менен, дейт, элдер сени ээрчийт. Керек болсо эмне, ошо периштелер дагы дайыма канатын жаят деп биз эмне өйдө жакта биз айтып кеттик. Себеби бул илимдүүлүк, дейт, бул жүрөктүн жашоосу дейт. Кыскасы, Жүрөктүн тирүүлүгү. Биздин жүрөгүбүз эс алат экен, жүрөгүбүз жыргайт экен ошо илим ала турган болсок. Анткени бизде, билесиздер, ыйманул мухаддар дейт. Биз жүрөгүбүздө бир көңдөй боштук бардай сезиле берет да, качан болбосун. Качан гана Аллах жөнүндө укканда, Аллах жөнүндө сөздөрдү сүйлөгөндө кадыр эсе эс ала түшөсүң баягы жерде. Ичиңдеги боштук көңдөй толгондой боло берет да баягы жерде. Ошондой эле эмне? Бул илимдүүлүк дейт, караңгыда көзүбүзгө бир чырак болуп берет дейт. Кээде ошондойлор бар. Кокус устаз деп телефон чалып калат. Но маселе кандай болду? Мен сапарда элем, намазды кантип окуймун деп. Канча километрге чыктың эле? Мына азыр мен бул жердемин, 200 километр. Сен анда касыра окуйсуң деп биз жооп беребиз. Эгерде илим боло турган болсо, караңгыда бул жол таба турган нур дейт да баягы жерде. 95 километрден аштыкпы, болду. Бул жерде биз касыра окушубуз керек. Сүннөт толук окулат, фарздар касыра окулат, витир важип окулат. Демек, бул жерде багымдат өзү эки ракат, анын касырасы жок, шам үч ракат, анын да касырасы жок. Шам фарз толук окулат, багымдат толук окулат. Куптан, асыр намазы, булар эмне? Пешим намазы, булар эки ракат болуп кыскарып окулат. Демек, бул өзүнчө илим экен да, караңгыда бизге жарык болуп бере алат экен. Анан бул илимдүүлүк дейт, биздин денебизге күч кубат берет дейт. Ошол илим менен дейт, пенде ушундай бир жакшы бир даражаларга жетишет экен. Мына, туугандар, бул да болсо биздин илимдин бизге берилген бир даражасы болот экен. Эки дүйнөдө даражабыз бийик болот экен. Ал эми илим бул бизге иман болуп берет экен. Кантип? Ошо илим менен биз адал менен арамды ажыратат экенбиз. Арам менен адалды ажыратып туруп, биз ошонун артынан ээрчийбиз. Ал эми элдер болсо биздин артыбыздан ээрчийт экен. Элдер биздин артыбыздан ээрчийт экен, туугандар. Ошо силердин аалымдарыңар кетет дейт. Анан илимсиздер калат, алар таалим алышпайт дейт. Ошондуктан дейт, илим көтөрүлгөнгө чейин силер таалим алгыла, илим алгыла деди. Эмне себептен десе, инна фа инна раф'ал илми зихабил улама. Илимдин көтөрүлүүсү бул аалымдардын өлүүсү менен болот дейт. Бир аалым өлдүбү, демек ошол илим кетти дейт. Илим кетти. Илим кеткенден кийин ал жерде эмне? Жахил, илимсиздер калат. Илимсизден бирөө бир нерсени сураса, менимче ушундай болсо керек деп өзү дагы адашат, башкаларды дагы адашат да. Менимче ушундай болсо керек деп. А бизде менимче, сенин оюңча деген нерсе кетпейт да. Хадисте, Куранда деген нерсе гана болуш керек бизде. Эми албетте Аллах Таала дейт, илимди көтөрбөйт, илимди ошо аалымдарды алуу менен көтөрөт дейт. Аалымдардын жанын алганда ошо уламалар кеттиби, илим ошолор менен кошо кетет дейт. Андан кийин дейт, элдер не аалымдар жок болгондуктан илимсиздерди өздөрүнө бир башчы кылып дайындайт дейт. Ал эми алар дейт, өзү билбейт дагы, билбеген сөздү айтып, башкаларды дагы ошол өзүнүн артынан адаштырат дейт. Кудай Таалам өзү сактаган болсун. Эми Ибн Мубарак радиаллаху анху айтат, бирөө суроо бериптир. Эгер Аллах Таала сага бир аян берсе, эртең өлөсүң деп аян берсе, сен эмне жумуш кылат элең бүгүнкү күнү десе, ал мен анда илим алмакмын деген экен да. Карасаңыздар, эртең өлөсүң деп аян келсе, эмне кылат элең десе, мен илим алмакмын деп айтып жатат. Эми Ибрахим Нахви айтып атат, ла язалул фақих фи салах. Демек, бул фақих, илимдүү адам бул эмне? Намазда тургандай боло берет дейт, ибадатта тургандай боло берет дейт. Неге? Кантип бул ибадатта тургандай болот десе, себеби дейт, сен эгерде илимдүү боло турган болсоң, дайыма сен тилиң зикир кылып турат дейт. Аллах Тааланы эстетип турат дейт. Анткени бул халал, бул харам деп туруп, сен зикир менен жүрөсүң дейт. Ошол себептен дайыма ибадат кылгандай болосуң дейт. Анткени отурган турганда сенден сурайт да бирөө. Таксыр, бул кандай болот? Таксыр, бул маселе кандай болот деп. Мына ошондуктан дайыма ибадат кылгандай болосуң деп бул жерде айтып жатат. Андан кийин бул жерде илим дейт. Албетте илим адамдын даражасын көтөрөт, кулду не бийик даражага жеткирет дейт. Кул болсоң деле эмне? Сен илимдүү болсоң, сени даражаңды Кудай Таалам өзү көтөрүп коет дейт. Бир киши Абу Зар Гафарийга келиптир, келип туруп, мен таалим алгым келет. Мен бир илим алгым келет. Бирок мен аны кийин амал кыла албай жоготуп коембу деп коркомун дептир. Ошондо сен илим алганың сен үчүн жакшыраак дептир. Илимсиз жүргөндөн көрө илимдүү жүргөнүң сага жакшыраак, илим ала бергин дептир. Көрбөйсүңөрбү? Кийин кайра барды дагы, эмне, ошол эле суроону Абу Дардага барып сурады. Илим алайын дейм го, бирок ошону амал кылбайм деп коркуп атам да десе, айтат: «Адамдар наркы дүйнөгө барып тирилгенде, — дейт, — эмне, сен ошондо илимдүү болуп тирилесиң, сен илим ала бер», — деди. Карасаң, илим алам деп жүрүп албай өлүп кетсең, баягы илимсиз тирилгенден көрө илимдүү, жок дегенде 5-6 сүрөнү кырааты менен жаттап, тажвиди менен жаттап, илимдүү болуп тирилесиң, сен илим ала бергин деди. Мынакей, туугандар, эми андан кийин Басра шаарында элдер экиге бөлүнүп алыптыр. Илим жакшыбы, байлык жакшыбы деп экиге бөлүнүп алып туруп тартышты дейт. Бул Иракта, Басра шаарында. Ошондо кээ бирлери бул илимге караганда бул байлык жакшы десе, кээ бирлер жок дейт. Байлык жакшы илимге караганда деди. Ошентип булар эмне? Ибн Аббас радиаллаху анхуга бир элчини жөнөттү. Барып туруп, сен ошондон бир тактап келгин деди. Ал эмне дейт экен деп. Ошондо келип туруп сураганда, Ибн Аббас эмне деди? Илим жакшыраак деди. Илим жакшыраак деди. Себеби ошондо жанакы сурады да менден: эгерде макул, илим жакшыраак деп Ибн Аббас мага ушинтип айтты десем, эмне үчүн деп сурасам, эмне деп жооп беремин, кандай далилди айтамын десе, ошондо Ибн Аббас айтты: «Иннал илма мирасул анбия». Илим бул пайгамбарлардын мурасы деди. Пайгамбарлар илимди калтырып кеткен. Ал эми байлыкты, акчаны бизге фираундар калтырып кеткен деди. Фираундардан калган дейт. Илим болсо сени коргойт, байлык болсо сен коргошуң керек болуп калат деди. Карасаң, а илим сени коргоп берет деди. Анткени, дейт, илимди Аллах Таала сүйгөн пендесине гана берет деди. Ал эми байлыкты, бийликти сүйгөн пендесине дагы, сүйбөгөн пендесине дагы бере берет дейт. Бирок сүйбөгөн пендесине көбүрөөк берет деди байлыкты дейт. Көрбөйсүңөр, бул эмне? Ибн Аббастын сөзү да. Сүйбөгөн пендесине көбүрөөк береди. Анткени деп туруп Аллах Таала Курандагы аятты окуду. ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون. Эгерде элдин баары бирдей болуп кала турган болсо дейт, кафырлардын үйлөрүнүн шыбыны, тепкичтерини биз күмүштөн кылып коет элек, элдерден өзгөчөлөнүп турсун деп Аллах Тааланын Курандагы аятын окуп берди. Мына көрдүңөрбү дейт. Ошол себептен бул жерде байлык эмес, илим бул эмне, жогорураак, өйдөрөөк турат деп туруп Ибн Аббас ушул аятты окуп далилдеп берди. Чындап эле пайгамбарлар бизге эмне, байлык калтырган жок, башка нерсе калтырган жок, илимди гана калтырды. Ошо илим менен биз бийик даражага жетет экенбиз. Эмне үчүн десе, албетте илим дейт, канчалык сен аракет кылсаң көбөйө берет дейт да. Себеби мен Фатиха сүрөсүн билем, аксакалга бир аракет кылып үйрөтсөм, эки адам пайда болду да Фатиханы биле турган. Көрдүңүздөрбү, көбөйүп атат да. Бул аксакал буга жигитке үйрөтсө, үч адам Фатиханы билип калды. Демек, үч илимдүү адам пайда болду да Фатиха сүрөсүн билген. Ал эми дейт, сен канчалык аракет кылып бир нерсени сарптасаң дейт, ал байлык азаят дейт. А бирок илим көбөйө берет. Эгерде илимдүү адам өлсө дейт, анын илими артынан уланып кете берет дейт. Ал эми бай адам өлгөн болсо болду, ал уже токтоп калат дейт. Ошондон кийин себеби анын байлыгы эле бар да, өлдү, болду, токтойт дейт. Эми илимдүү адам эч качан өлбөйт дейт. Анткени эмне, анын артынан илими калган дейт. Эгер китеп жазган болсо, анын китеби калат дейт. Элдер окуп туруп, ошо Алла ыраазы болсун, ушу китепти жакшы жазып койгон экен деп, ошондо эмне, артынан кала берет экен. Мына, туугандар, ошо кыскача биздин бүгүнкү сабактарыбыз ушул болду. Кудай Таалам баардыгыбызды ошол илим алуучулардан кылсын, илим алып ошо илимге амал кылуучу адамдардан дагы кылсын дейт. Мен сөздүн акырында бир гана хадисти айтып туруп токтоюн. Ушу хадис менен сабагымды бүтүрөйүн. Абу Дардан айтылган бир сөз бар экен. Бир жолу илимди билбей калган адамга бир эле каргыш болсун дейт. Ал эми илимди билип алып амал кылбай койгон адамга жети каргыш болсун дептир да. Көрбөйсүздарбы? Ошондуктан, туугандар, бир аз болсо да нерсени билдикпи, ошого амал кылалы. Кудай Таалам баардыгыбызды илим алып ошого амал кылуучулардан кылсын. Амин. Субханикаллахума бихамдик, нашхаду ан ла илаха илля ант, настагфирука ва натубу илейк. Аллах Таала баардыгыбыздын тилеген тилек, ойлогон максаттарыбызга.